Ыраазымын негизи. Сезимдеримди ойготтуңуз, сезим менен жашаганды үйрөттүңүз. Өмүргүлгө да ыраазымын. Биринчи келгенде мен ошо эч нерсе түшүнө албай эле жүрчү экенмин. Ушул убакка чейин азыр түшүнүп калдым. Ар бир нерседен, ар бир кино көрүп атсам деле же бир бирөө сүйлөшүп атса деле, ошо өзүм сайт издеп калыптырмын да. Сразу эле жазып эле, мындай эч ким жок болсо деле, мындай тетрадь алып эле, ручка менен эле жазып баштадым да. Анан ошондо жеңилдеп атам. Ыйлагым келгенде ыйлап эле, жазып элечи, оюма келгенде эле жазып, жазып, жазып кете берем. Анан бир маалда эс алам да. Үйрөткөнүңүзгө ыраазымын. Буга чейин бул нерсени билчү эмесмин. Көрсө, ушинтип адам өзүн мындай жеңилдетсе болот экенине үйрөттүңүз. Ошо сабагыңыз, методуңуз жакты аябай. Негизи мен ошо орозо убагында сурагам да ушул сабакты. Практика болсо, аябай аткарат элем деп ичимен ойлонуп, дуба кылган элем. Ушу Кудайым берген сабак экен, ошого ыраазымын. Ошо азыр болсо мама, ата энемди мен дагы кабыл кыла албай жүргөм да, өмүр бою таарынып эле. Азыр ошо ата энемди аябай жакшы көрүп, мамам дагы мени каалоо тилектерин жакшы мындай ырлар менен айтып жиберип атат да, аябай ыраазымын.